Пробация өкүлдөрүнө түшкөнбүз. Азыркы убакта Ат баш району. Ат башы районунун тургуну Жаныбек азыр убактылуу пробация органынын көзөмөлүндө. Банк кызматкери болуп элге насыя берип, кардарларга кошулуп өзү дагы насыя ала берген. Убагында төлөй албагандыктан сот жоопкерчилигине 1,5 жыл тартылган. Кредитный эксперт болуп иштеп жүрүп, анан клиенттерге кошулуп кредит алып, ар кимден кредит алып, жакшы ой менен эле алат экенсиң. Анан акча көбөйүп кетип, сумманын проценти көбөйүп кетип, ушундай пробация өкүлдөрүнө чыгып калганбыз. Пробация өкүлдөрүнө ошол рахмат, азыр Нурлан байке, Рахат байкелерге бизди ошо коомго кошуп кайта 12 сабак өттүк. Ар түрлүү, мисалы үчүн психологический кандай эл менен кандай сүйлөшүш керек, каршылардан кандай чыгыш керек, кыйынчылыктардан кандай чыгыш керек, ушундай сабактарды өттүк. Кудайга шүгүр, жакшы. Өзүм азыркы убакта бошмун. 5 балам бар, квартирада жашайм. 5 балама пособие алып жүрмөсмүн. Ушу пробация өкүлдөрү аркылуу, ушу пробация өкүлдөрү пособияга чыгарып жардам берди. Ат башы району боюнча пробация органында каттоодо 30 жаран бар. Ар бир жаранга кылдаттык мамиле жасалып, ай сайын тиешелүү иш-чаралар өткөрүлөт. Коомго кошуу аракети менен 12 тематикадан турган сабактар жана спорттук иш-чаралар уюштурулуп турат. Айыл аймак башкармалыктын буйругунун негизинде ушундай сергек жашоо боюнча спорт иш-чарасын өтүп атабыз. Жылына 1 жолудан 2 жолудан өтүп турабыз. Андан тышкары кардарларды коомго кошуу, оңдоп түзөө боюнча реабилитациялык программадан өткөрөбүз. Андан тышкары зордук зомбулук, үй бүлөлүк зордук зомбулукту жана жалпы зордук зомбулукту алдын алуу боюнча коррекциялык оңдоп түзөөчү программалардан өткөрүп турабыз. Эки командага бөлүнүп, кичи футбол ойноп жаткан кардарлар коомдук иш-чараларга активдүү катышышат. Алар бул жолку оюнду дагы кызуу уюштурушкан. Буюрса жума сайын болуп турат бул оюн. Жакшы, буюрса бири-бирибизди колдоп, оюнубузда ар кандай болот. Бири-бирибиздеги кемчиликтерди көрөбүз, жакшы нерселерди көрөбүз. Бир кезде ката кетирип, сот жазасын тарткан адамдын кайрадан коомго аралашуусу оңой эмес. Айрыкча жумушсуздук, элдин мамилеси жана турмуштун оорчулугу айрымдарын кайрадан кылмыш жолуна түртүп жибериши мүмкүн. Мындай учурда пробация кызматы адашкан адамга экинчи мүмкүнчүлүк берген система катары бааланат. Жардам иш-чараларын өтүп турабыз, квартал сайын кеңештер болуп турат. Кеңеште ушундай мекемелер менен биргелешип, айыл өкмөттөр менен биргелешип жардам иш-чараларын көрсөтөбүз. Кардарларга пособия чектөө документтерин алып берүү боюнча өзүнүн тастыктоочу паспорттарын дагы эмнеге муктаж болсо жумуш оорулары менен орнотуу боюнча иш-аракеттерди көрүп турабыз. Спорттук иш-чаранын алкагында пробация көзөмөлүндө турган жарандар менен маек куруу, ойноо, маанайды көтөрүү, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Адистердин айтымында негизги максат жаза берүү эмес, адамды кайрадан коомдун толук кандуу мүчөсүнө айлантуу. Гүлера Туратбекова, Нурсултан Болотбеков, Адина Курманбек кызы, Теңир Тоо таңы.